аалм алейкум урматтуу тез кабардын көрүүчүлөрү кутмандуу күнүңүздөр менен амансыздарбы бүгүн биз жалал спутник кичи шаарчасынан сатыла турган жети бөлмөлүү 4 сотух жер тилкесинде жайгашкан үйдү тартып көрсөтмөкчүбүз андан назар салыңыздар сіздерге дарегине толук түшүндүрө кетейин биз азыркы учурда спутник кичи шаарчасында турабыз биз турган көчө манас көчөсү андан түз келсеңиздер бермет балдар бакчасы турат мына жерден сиздер оң тарапка бурулуп куренкеев көчөсүнө бурулуп түз барасыздар достор жолдон сиздерге даректи түшүндүрөбүз достор андан дальше кетсеңиздер көк кече шаарчасына барасыздар урматтуу достор жанагы сатыла турган үйдіндағы дагы дарегине келип жеттик жанағы жанагы биз көрсөткөн көчө менен түз бир метрдей бери келсеңиздер куренкеев көчөсү 30 дарекке мына ушул жыгачтан жасалган ак дарбазага туш болосуз маңдайыбызда тұрған жети бөлмелі үй сатыкка қойылды достор бұл жагын дагы қойын коеюн мындан дальше кетсеңиздер жеңи жок көчөсүнө барасыздар демек достор манас көчөсү жеңі жеңи жок көчөсүнү бириктирген ушул күреңкеев көчөсү келіп 30 дәреке дарекке келе бересиздер ээси жанымда азыр сиздерге бардық маалыматтарды бір келікте ассалому алейкум кандайсыз аалейкум салам ден соолук ңиштер жакшыбы жакшы кызматка чакырган экенсиз келип калдык мынакей эми көрүүчүлөрүбүзгө бир катар маалыматтарды бере кетели көчөлөрүңүздөргө асфальт басылыптыр мынабул канализация маселелери бүт бардығы бар екен, бар газ тартылыптыр Бұл жанагы олигархтардын району деген дағы чынык окшойт эми орто өтө эле олигарх болбосо дагы орто анда көрүүчүлөрүбүзгө бір қатар үйүңүз таныстыралы. Жүріңіздер, жүрүңүздөр достор бисмиллахи рахмани рахим о Бұл жериңиздин айланасы бөтелі эле курулуштар менен курчалган қанша жериңиз канча сотых өзү жер төрт сотих буар төрт мына қараңыздар, достор киргенде тазалығы тықандығы жана аурасы адамды өзіні тартып турат экен жакшы қойылып тұр, бақ тарақтар жүзімдер бар екен сөйірі тапчаны бар екен жақсы эми бір қатар тааныштыра берели оң жақтан баштайлы а бул жакта эмнелер бар санузел биякта ажаткана ажаткана сырткы ажатканасы бар экен мына өзүңүздөр көрүп турасыздар эми ушунчалык болду бир барып эле көрсөтүп коеюн мына шаардагыдай шарттар каралган достор тыпыйган сырткы ажаткана бул жерде той аштарга жана өзүңүздөргө керектүү отундар дагы бар экен жакшы өтө сонун сырткы фасадтары дагы жакында эле ремонт болгондой қаласа. ооба кудай кааласа траветин болуптур э ооба жидкий болып тұр, мына өзүңүздөр дагы көрүп турасыздар жакшы айнек терезелері, эшиктери пластиктен екен. экен негизи бул мурункураак салынган үй бирок капрремонттон бүт толук өтүптүр э полный өтті. өттү мурункулар өзі сапатты курулуштарын жүргізген. анда жүрүңүздөр достор сіздерге ички бөлмөлөрүн пландарын айтып берели бисмиллах бул кире бериш прихожкасы экен а бул жака кирип кетсек каяка бұл да, бул дагы бул дагы бул дагы жақсы. А, андан оң тарапқа бурулсак коридор ар бир бөлмөгө мына ушундай жыгач эшиктер аркылуу кирип барабыз эшиктери эки канаттуу экен оң жактан баштадык мынакей бисмилля бул детский окшойт кичи бөлмө экен э бул балдар үйү балдар үйі караңыздар бул үйдүн жыты дагы наурасы дагы өзгөчө екен қараңыздар салқындығы білініп тұрады жазда салкын кышта жылуу ызык кудай кааласа өтө сонун жакшы асты пол екен ә? ооба жыгачтан пол жақсы Емі бұл тарапқа баштай берели бир четинен ә, бұл зал окшойт ооба зал бұл мейман үйү алты жарымга төрт төрт жарым чыгып калат буюрсаоба бул жолду узун туурасынд айтып отырамыз достар моул эмеректер калабы эжекете калат эмеректер калат калат Қа мурунку жанагындай сапаттуу оор зыңкыйган мебелдер да булар э ообак союздун мебель өте сонун ал бұл жақта болса жол тарапты қараған екі терезесі бар екен пластиктен андағы дагы алып коюңуздар отоплениянын ә, чүгүнный ә, мына көрсетіп коеюн достар мына чүгүнный ә, отоплениянын ә, батарейкалары орун алган потолокко көз чаптыра турган болсақ ошол илгерки усталардын өзүнүн кооздогон ә, шахмат системасында клетка деп коебузбу мына ушундай фанерден жасаган бул дагы азыр көзгө кооз көрүнүп калыптыр ооба ә, жакшы ә, ремонт өзүңүздөр көрүп тургандай классикалык классикский ремонтко ремонт, ә, ремонт болуптур мына байкалып атабы достор эми жүрүңүздөр сөздү көбөйтпөстөн эми экинчи бөлмөгө баш багалы бул үчүнчү ооба кирди чыкты экен бул испания окшойт ооба бул испания өзүңүздөрдүн бөлмө ооба өзүбүздүн бөлмө ата энелер уруктоочу бөлмө мына жаңы эмеректери менен булар кетсе керек а калабы эмерек калат ооба демек бул кирген адам өзүнүн буюм тайымн идиш аягын эле көтөрүп кийим кечеси менен кудай кааласа эле ошондой сонун турбайбы баардык шарттар бар экен бул бөлмөгө дагы мына эки жерге отоплениянын батарейкалары орнотулуптур жакшы жылуулук центральный отоплениябы жок жылуулук өзү жагат өзү жагаз топкө бар демек жакшы а бул акыркы төртүнчү бөлмөгө баш багалы жүрүңүздөр бул бул деле ушу жаш балдардын уктоочу бөлмөсү экен эоа бир бөлмөсү кыздардыкы бир бөлмөсү балдар балдардыкы жакшы маңдай теске жайгашыптыр ремонту дагы жакшы көрдүңүздөрбү кантсе дагы илгерки жасалган ремонттор көзгө жагымдуу сүйкүмдүү көрүнөт моющий обойлор чапташылган потолок болсо ошол фанерден кооздотулган люстра мына илинип турат эки керебети бар экен асты пол чакан болжол менен узун туурасы бир үчкө төрт экен жакшы шкафтары менен демек бул бул тараптагы үйдү көрсөтүп бүттүк э баардыгын жакшы Emi kiyinki üyler gol baralı. Bu ağabız yerden aylanasın büt kuruluşlar menen toltırıp turda. Bu jaq jazındası, jayındası, jatıp es alıp çay içüüçü sör, e? Oba. Jaqşı. Jüzüm bar bu yıl üşüge alıp ketdi oqşoydu. Anca öme Bırak Biroq emi yıllardan iyilip mömösün sizler alasızlar dostlar. Şabdalı bariken. арча тигилиптир арча тигилиптир бул жақта гүлдөрдүн түрін тапсаңыздар болот екен гляс бар Анжир бе? О, анжир бар анжир бар экен анар бар екен. мына Қысқасын айтқанда бүт огороддон жей тұрған нерселер өзүңүздөрдөн чыгат экен куда каалатса жууп терип терип жууп жей бар екен имарат о жакшы обо мына сиздер көрүп турган ашкана эмеректери газ плиталары жайгашыптыр газ ушул жаратылыш газы достор бул жерде дымоход дагы бар экен мына вытечкалары орун алыптыр мына өзүңүздөр көрүп турасыздар бул жерде раковина бар кол бетиңиздерди ич аягыңыздарды жууганга эми бул жака баш бага турган болсок демек бұл қышында қыштай тұрған кухня бөлмесі энелердин универсал қырыз бөлме деп койсо дагы боло oh, болот жакшы эки үйдү жылытуучу ыгыш печкеси дагы орун кафелденген бул газ менн газ менен дагы сиз газ дағы от менен дағы от менен жерден жерге жатып аласыздар азыр бул камчы допу турганына караганда бул жердечоң атабыздын мына чакан бир бөлмө экен достор жакшы шкафтары менен керебеттери менен бул жердеги биз көрүп турган видеодо көрүлгөн бүт баардык эмеректер калса керек ооба баары эле калат жакшы бул жактагынын асты пол экен достор дагы бул жакта дагы бир бөлмө калды окшойт э ооба аны дагы көрсөтөбүз достор Негізі канчанчы жылы құрылған үй жапжаңы эле бойдон го үйдү биз сатып алганбыз бирок өзүм капрремонттон өткөзгөм эки миң алтынчыыл канча жыл жашадыңыз бұл жақта? мен жашаганыма он беш жылдай болуп калды оо жакшы кафелер тир тепкичтери бул жактагы негизи ушул бүт курулуштарды мына ушундай жидкий травертин менен кооздопсуз э ооба караңыздар бул жак ошол эски мурунку усталар өз колдору менен ушинтип эринбестен зерикпестен ушундай ремонттоп жакшы көрктүү көрсөткөн достор жакшы бул жакта о бул кенендигин караңыздар бул дагы бир зал экен да демек ооба бул мейманкана чоң мейманкана отуз отуз беш адам келсе кенен ушул жерден тосуп узата бересиздер ооба кудак жакшы фанерь менен достар қараңыздар, караңыздар фанерь менен мына ойып оймо чиймелерди үшін чийип ушинтип тарапты қараған, тақтап айтқанда жол тарапты қараған, мына екі чоң терезелері орун алыптыр терезелерде мына көрсетіп коеюн эринбестен темір тосмолор мына темір темір тосмолор дагы алған, алган үшін, үчүн жыгач айнектер орун алыптыр жакшы ремонт болуптур мына өзүңүздөр тетігіндей, рамкаларды көрүп турасыздар жакшы эми апапак экей бул бөлмө ак бөлмө экен мындайча айтканда э ооба кызыл тазыл жери жок караңыздар башкача аурасы башкача дагы бир жолу айтып өтөйүн кайра кайта эле айта берет экенсиң дебеңиздер а бул буюм тайым коюучу шкафтар шкафча кладовка кылып пайдаланасыздар а бул жагы болсо баня бул баня банясы бар экен достор банясы бул газ менен дагы көмүр менен дагы иштейби же жок только газ менен й экономичный 10 куб 10 куб менен ысыйт баня бир семьяга жетет ооба куб дегенде канча сом болуп калат 130. А, 100, семьяңыздар менен баняда жуунуп таранып алат экенсиздер жакшы мына достор өзүңүздөр көрүп турасыздар жакшы парилкасы бар экен жуунуучу бөлмөлөрү бар экен жакшы өтө сонун эми аға, айтыңызшы, бұл спутник району жакшы район ооба жогоруда айтып өткөндөй елдердің арасында айтылгандай олигархтардын району эми ушундай жакшы жерде жашапсыз баасын бир айтыңызшы, қанша деп атасыз Қымбат емес баасын токсон 90 атам токсон ооба токсон доллар көгүнөо алмашуу жолдорубу же бөлүп төлөө мүнеттер бар? эми бишкектен бишкекке көчүп атам сатпайт элем турмуш шартына байланышты, бишкекте үй чыкса ойлоном токсон миң доллар кеми бар кеми бар айтылыш баасы айтылыш баасы жакшы бул жагында гаражыңыз бар окшойт гараж бар очокт очоктор бар мына үч очок деп коебуз азыр бул жерде эми эки очок экен эки казан эми жакшылыктарга буюрса кызмат кылат салат жабасыздарбы варенье кайнатасыздарбы той аштарда ушул жерде кызмат кыласыздар достор өтө жакшы кыскасын айтканда адамзатына керектүү баардык баардык шарттар түзіліп тұр достар ғэ. гаражды да көрсөтүп гараж болды гаражды ашамыз ачабызбыача болды достар мына қараңыздар гаражды ачып сиздерге көрсөтүп коелу ключу бар экен оппа азыр эми гаражды өзүңүз буюм қойып салаттарды қойып вареньяларды э қолданып колдонуп екенсіз ашықша ашыкча эшик буюм демек бұл гараж каалагандай кылып пайдалана бересиздер эми кыргыздар ушундай унаа токтотпосо буюм тайым коюп алабыз кыскасын айтканда бір узун туурасы бир алтыга төрт экен э ооба алтыга төрт жакшы үйдүн үстүнө бүт чыкса болот мо жерден чыгабы үйдің үйдүн үстүнө полный айланып чыгып кетесиң жақсы башында ушул жерден чыгат экенсиздер бул жер гүлзар экен достор эми секин жаап коелу демек токсон миң доллар кеме бар анан бул жерде бала бакча садик мечит мектеп бала бакчалар кандай баардыгы жакын жайгашкан көрдүң өзүң деле баягы жол жакта бермет бала бакчасы бар бала бакчасы бар анын жанында мечит бар жанында мектеп бар жоқ шарт бар бир эки метр жүрсөң эле ооба бар жогуна жетлерге жетет экенбизда Өте соның. о мынану көрсөтпөй калыппыз да бул сырттагы суу азыр Оппа бекен опа мынакей достор караңыздар суу ушул жерден чыгат экен жакшы бул жагы ошол бут кийим түзүүчү кладовка окшойт ооба өтө шарт түзүпсүз токсон доллар Біраз аз болады екен, достар алыңыздар жашаңыздар жыргаңыздар 4 сотух жер тилкесинде бүт шарттарды түзіп қойып соцтарак Сос объектилердин бүт баардыгына жакын экен өзү дагы айтып өттү ээси толук эле маалымат берилдиби ооба толук эле маалымат берилди урматтуу достор анда биз бул чыгарылышты жыйынтыктадык ээсинин өз көзүңүздөр менен дагы келип көрүп келиңиздер мен дагы бир бактылуу инсан келип ушул сөөрүдө отуруп акчаны бычып сиздердин өзүңүздөрдүн планыңыздар ишке ашат деген ойдобуз рахмат биз анда бул чыгарылышты жыйынтыктадык соодаңыздарды берсин достор